музыканын адам баласына болгон пайдалары көп. Мисалы, музыка машыгуу учурунда чыдамкайлыкты бекемдеп, эффективдүү кылат экен машыгууну. Жана ошондой эле музыка эс тутумду жакшыртат. Салют, урматтуу меломандар! Суперхит адаттагыдай эле сиздерге жыйынтыгын тартуулоого даяр, орундар аныкталды. Баястан жана Бегишти, алардын күйөрмандары тилекке каршы заманбап жаштар колдобой коюп, баары теке болбой калды дагы, алардын текеси тилекке каршы чептетилди. Жигиттердин ордуна бизге жаңыдан кошулуп аткан Кыргыз Республикасынын маданиятынын мыкты кызматкери ырчы Омар Мырза бүгүн бизде конокто. Омар, саламатсызбы, кош келипсиз. Ассаламу алейкум. Маанайыңыз кандай? Алгач сизди куттуктайбыз. Сиз биздин катарыбыздасыз. Чоң рахмат. Эми клип жөнүндө маек кылалы. Жүрөгүм менин аттуу клип идеясы кандай болду эле? Кимдин идеясы, сөзү, ону дегендей кимге таандык? Эми идея дегенде ыр жазуу идеясы ар бир өзү ырдай турган адамдык болот. Ушул ыр жазсам экен деген ой менен. Идея өзүмдүкү. Эң биринчи буга аранжировка жазылган. Аранжировкага обон чыккан Мирбек Атабеков экөөбүз чогуу жазганбыз. Мирбектин салымы бул ырда 70% десем да жаңылышпайм. Анан кийин аранжировкасында кийин барып Азамат Байкеге да жаздырганбыз. Жалпы жолунан 4 киши обон тууралуу алектенген. Ал эми сөзүн болсо Кундуз экөөбүз жазганбыз. Ыр албетте элге жакса экенин жакшы ниет менен жазылган чыгарма. Клип тууралуу сүйлөшсөк, клиптин идеясы көпчүлүк көрөрмандарыңызда байкап калыптыр. Бул орусиялык ырчы Алексей Воробьевдин Сумасшедшая аттуу клибине окшош деп атышат да, плагиат деп. Чындап эле ошондой. Негизинен плагиат десем деле болот. Себеп дегенде бул чыгарма клип чындыгында эле окшош. Бирок плагиат Алексейдин клипин эмес. Бул дүйнө жүзүндө жанагы Манекен Челлендж сыяктуу өткөн ушул Family Prank деп коет. Үй бүлөдө ошо аял менен күйөөсү. Эгер YouTube-тан жаза турган болсоңуздар, ошол жактан жакшы видеолор чыгат, күлкүлүү видеолор. Ошол видеолордон алынган. Эми албетте ырчы болгондон кийин же болбосо бир нерсе жаратуунун астына кино тартарда, клип тартарда сөз түрдө идеяны бир жактан баягы издеп, аралаштырып, ойлонуп ушул сыяктуу алынат. Алексейдин клипине окшоштурайын деген деле ой жок болчу. Ичиндеги окуялар башкачараак кичине. Балким бир эки окуя окшоштур, бирок ал окуя дагы Алексейдинкинен эмес, а YouTube-дагы ушул эмне Family Prank деген жазуудан ар кайсы үй бүлөлөрдүн бир креативдүү окуяларынан чыккан идея жана балким плагиаттыр. Жакшы. Омар Мырза, эми болсо сиз жалпы көрөрмандарыңыздарга, Супер KG'нин колдонуучуларына салам жолдоп, калотлек айтсаңыз болот. Чоң рахмат. Жалпы сиздердин жамаатыңыздарга терең ыраазычылык. Ушундай клиптериңизди элдерге жеткирип берип атасыздар. Жалпы Суперинфо, жалпы кыргыз элимдин элим албетте жакшы маанай каалайм. Чыгармачыл чөйрөдөгү адамдардын биринчи максаты элге бир жакшы жайдары маанай тартуулоо. Биздин сиздердин көңүлүңүздөр үчүн, сиздердин жайдары маанайыңыздар үчүн кызмат кылабыз. Ал эми сиздерге жакшы маанай, чын ден соолук каалайм. Омардан жүрөгүм менин. Жыпарың жытың азгырат, жылмайып койчу азырак, мага жагат күлгөнүң сени. Сүйөрүң сенин жашынак, көздөрүң кайда жашырат, эркек ичине кейим мени. Сүйөмүң сени, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, жүрөгүм мени. Махабатыңды мага арна. Жеңилдеп мени санаба, жетемин сага садага, көздөрүмдүн жалыны барда. Сүйөмүн сени, ла-ла-ла-ла-ла-ла, hey!
Жакында эле өзүнүн актерлук талантын элге тартуулаган жаш болсо да көп ийгиликтерге жетишкен ырчы кызы Зайымжан Сен барда ыры менен 9-чу орунда. Жанымды шан ешким түсүнбейди дал сендей. Жасырымды саган түгем. Эки сулуу кошулуп ар дайым бирөөнү сагынып самап келишкен Асель Кадырбекова жана Кундуз Канатбек кызы 8-чи орунда. Эйеп алган жүрөк эси сен сагынып самап тура сени дайым мен бакытты тартууласа эгер махабат дагана сени менен дамын татсам деп кыздардын сулуулугу жөнүндө ырдаган Курал Чокоев Кокон Гиласы менен 7-чи орунда жайгашты. Сөзү Болот Бейшеналиевке, Овону Нуркан Турсунбаевке таандык сулуунун элең сулуусу Гүлжигит Калыковтун аткаруусундагы чыгарма бул аптада 6-чы орунда. Асманда сүзгөн эй, акку элең дүйнөгө төрөлгөндө жаңыдан 3-4 аял тосуп алды алдыман. Арасынан аялдардын бирөөсү бир жагымдуу башкача экен баарынан. Нурмат Садыров жана Пагыры менен бир орунга өйдө көтөрүлүп азыр 5-чи орунда. Ой, байлыгым апакем. Өткөн аптада 3-чү орунда келе жатып, бул жумада 4-чү орунда жайгашкан Ильяз Абдразаковтан коштошуу чыгармасы. Коштошконго эч шашпаңыздар. Жылмайым жашыбаймын мен, жакшынын бары сен элең. Жайнаган жүзүң кетпейт эсимде. Жашоого канчалык жылмайсаң, жашоо дагы ошончолук сага жылмаюуну тартуулайт дейт эмеспи. Сиязбек Искеналиев өткөн жумада өзүнүн Гүлүп жаша клиби менен жаңыдан бизге кошулган болсо, ал эми бул жумада 3-чү орунду ээледи. Урматтуу Сиязбек Искеналиевди биз куттуктайбыз дагы. Достор, Гүлүп жаша элечи. Гүлүп жаша, жашоону сүйүп жаша. Бүгүнкүдөн калбай туруп ырдап башта. Жыргап жаша. Өзгөрүүсүз келе жаткан Демир Назаров Любимая чыгармасы менен 2-чи орунда. Любимая, казышты топками прийти. Назми Айымдын күйөрмандарын кулантыруучу эң сонун жаңылыгыбыз бар. Назми Айым өткөн жумада бизге жаңыдан эле кошулуп, бул аптада болсо биринчиликти ээледи. Назми Айымды чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Урматтуу достор, музыканын пайдасын унутпаңыздар жана добуш бергенди дагы эсиңиздерден чыгарбаңыздар. Жашасын музыка, жашасын суперхит.
жүрө албайм, сайрабасам булбулдай. Жолдорумду кызырдарып тургандай, жолуктурдум бактым тоодо юшумда. Шага